Бухари жана Муслимде бир хадис бар, Азирети Ибн Масудтан. Пайгамбарыбыз айтты: эгерде ушул дүйнөдө адамзаттын ичинде кайсыл бир адам зулумдук менен, зордук менен өлтүрүлгөн болсо, ар бир зордук менен өлтүрүлгөн кандан үлүш күнөө Адам атабыздын бир баласына жазыла берет дейт. Себеп дегенде, адамды зулумдук менен өлтүрүү ошондон башталган дейт. Адам алейхисаламдын эки уулунун бири ошол экинчисин зулумдук менен өлтүргөн. Ошондон баштап зулумдук менен өлтүрүү деген нерсе адам уулдарында болуп калды. Ар биринин күнөөсү тияка барып жазыла берет дейт, тияка дагы, тияка дагы жазыла берет дейт. Кимде ким биздин Кыргызстаныбызга, өлкөбүзгө сүйүү майрамында алып келген болсо, Америкада окуп, Европада окуп, тимине чыктым, кыйын болуп, таза көргөн киши болуп алып келген болсо, бизге ошо 14-февралда сүйүшүп калып, зордуктап коюп, боюну алып калдырып, башка бүт харамдын баары ошолорго жазыла берет. Ушундай. Кимде ким жаңы жылды бизге алып келип, елканын тегерегин алып келген болсо, ошол дагы ошого жазыла берет. Кимде ким эркектерге мойнуна чынжыр тагып байлаганды, ожерелье байлаганды көрсөткөн болсо, мода кылып, ошол да ошого баштап жазыла берет. Туугандар, этиет болуш керек жаман нерсени үмүттү баштап койгондон. Кимде ким элди алдап качып кеткенди үйрөтсө, президент болуп калган качканын баары ошого жазыла берет. Туугандар, мурда качпайт эле да, кийин качып калды. Эмне үчүн? Ошо баштап берип койду деп. Ошондой. Эгерде кимде ким илими жок туруп, ылайык эмес вазифага туруп алган болсо, ошону көрүп боло берип турбайбы деп, аркасынан ушундай илимсиздер келип тура бере турган болсо, ошо биринчиге жазыла берет, туугандар. Себеп дегенде, и мага окшогондор деле болсо болот экен деп көнүп алды. Бир адам өзүнүн ылайык эмес орунга, бир министрлик орунга келип иштеп аткан болсо, өзү эчтекени билбейт, а мен деле болсом болот турбайбы деп ойлоп баштап атса, демек, кыяматка чейин ошондойлордун баардыгы күнөөсү ага жазыла берет. Аны эстен чыгарбаш керек.